Ережесіз ир уруш боюнча Кореяда өткөн Angels Fighting турниринде жергиликтүү спорт жылдызы Джун Сулимден чемпиондук урду тартып алган Тилек Жээнбеков жеңишин жалпы кыргыз элине арнады. Биздин оор салмактагы мекендешибиз бир нече күн мурда 36 жаштагы тажрыйбалуу корей мушкеринин айласын биринчи раунд эле кетирип, техникалык нокаут менен утуп алган эле. Жеңиш бир гана меники эле эмес, бул бүткүл кыргыз элиники. Мынакей бул жеңишибизди көп жылдан бери аракет кылып келатабыз. Кудайым буйруп, ошол нерсенин кылган мээнетимдин ырыскысын көрүп келатам десем болот. Ал бул жеңишке эч качан өзүм жетишпейт элем. Мына менин жанымда отурган өзүмдүн агаларым, ошол эле менин тренерим, маша туруучум Чекиров Кенжебек агайым, оң жагымда отурган Руслан Кыдырмашев байкебиз, бул веб бизде өтүп аткан, аты чыккан, дүңгүрө өтүп аткан, чоң Орто Азияда дүңгүрөп аткан федерациянын президенти, бул жакта болсо Курманбек байке, ушундай кишилер биздин кыргыз элинде көп болсун, ушинтип жаштарды көтөрөм деген, жаштарга күйөм деген. Рахмат Шукурбек байкеге, жана рахмат менин бүткүл командама, бүткүл мага күйүп чын жүрөгүнөн дуа кылып, ушу менин спортума кылган мээнетиме ишенип келген агаларыма. Джун Сулим алсыз жагы дээрлик жок, күчтүү атаандаш болгондуктан жердешибиз өтө тыкыр даярдыктан өткөн. Кол бут менен иштөө, ыңгайлуу аралыкты жакшы сактоо, партерде кармашуу, жада калса тамактануудан баштап ал жактын климатына чейин маанилеген Кенжебек Чекиров тилекти өтө катуу даярдаган эле. Андыктан Тилек Жээнбеков октагондо окуя кандай багытта өнүксө да, абалды өз көзөмөлүнөн чыгарбоого даяр болчу. Бир жарым жыл бою ошо сунуш түшкөндөн кийин кылдаттык менен функционалкасын, стойкасын, партердеги клеткадагы иштеген өзүнөн абдан көп комбинационный жумуштар бар да. Ошонун баарын кылдаттык менен анан вести кармаш керек, анан витаминди, питанияны кармаш керек. Ушу бир жарым айдын ичинде толук кандай даярданып Кореяга барып калдык. Любой жака выездге барганда эң чоң нерсе бар да. Эң биринчи климатические условия, адаптация, климатизация деп коет. Баланын бияка өзүнүн бияк субтропик болгондон кийин Южная Корея үч жагынан деңиз болгондон кийин бизге абдан кыйын болду. Мен сенге эле чымылдап эле денем былчылдап тердей баштайт. Дем алганы оор болуп калат. Азия арстаны деген кайман аттын ээси Тилек Жээнбеков ВЕФ Глобал уюмунун чемпиондук курунун ээси. Андыктан Кореядан жеңүүчү болуп келгени менен ВЕФ Глобалда дагы чемпиондук курун коргошу керек. Бул чөлкөмдө Азия аюусу деген ат менен белгилүү Мурат Хантураевге каршы беттеш өткөрсө кандай болот? Гюрмандардын да бүйрүн кыздат беле деп ВЕФтин президенти Руслан Кыдырмышевке суроо салсак, ал Хантураев өзүнүн актуалдуулугун жоготту. Тилектин атаандашы Бразилия, Америка же болбосо Европадан болоруна токтолду. Азиянын эң мыкты оор салмактагы Хантураев 196 болуп, Тилек 130 болгону бул чоң жетишкендик. Эми баягы силер айткандай, эми биздин азыркы кезектеги действующий чемпионс болгондон кийин обязательно защита кылыш керек да. Мен ойлоп атам, азыр защитаны кылыш үчүн бул ошо рейтингде, дүйнөлүк рейтингдеги Тилектен ашык турган мушкер менен мушташыш керек да. Ушу дүйнөлүк рейтингде мисалы 96-чы же 75-чи турган спортчу менен беттешип, ошону Тилек утса, ошондо бизге ошонусу кызык. Мен ойлойм, азыркы кезде азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат, бул Бразилия, Америка же Европанын Европа мамлекеттеринен тандап бир ноябрда болуп турган чоң ВЕФ Глобалга Тилекке бир чоң жакшы соперник табабызга деген үмүтүбүз бар. ВЕФ Глобал 12 Ысык Көлдө 24 августта. ВЕФ Глобал 13 сентябрь айында Ош шаарында өтөт. Ал эми ноябрдын аяк жагында Борбор калабыздагы ВЕФ Глобал 14 турниринде Тилек Жээнбеков таймашка чыгары күтүлүүдө. Ага чейин Тилек Түштүк Кореяда Angels Fighting турниринде чемпиондук наамын сактап калуу үчүн жергиликтүү мушкерге каршы беттеш өткөрүшү мүмкүн. Азия арстаны жөнөкөйлүгүнө салып, антиуем, мунтиуем деп айтпаганы менен анын негизги максаты Америкага барып UFC'де дүйнө мыктыларына каршы Кыргызстандын атынан таймашка чыгуу. Андыктан ал кагаз иштерин да иретке келтирип коюптур. Америка боюнча туура колума толук документтеримди, визамды алганмын. Америкага каалаган убакта чыгып кетсем болот, жол берди, рахмат. Анан жакынкы Кореяда октябрь айына деп бирок толук чечилген эмес. Бой сунуш кылып атат. Ошол эле анын баарын мисалы мен эле туруп чечип койбойм, аны ушул жерде агайым,
Тилек Жээнбеков сыяктуу мушкерлер өзүн дүйнөлүк аренада көрсөтүүсү үчүн мушкердин таланты аздык кылып калышы ыктымал. Спортчуга ар тараптан колдоо болуп, күчтүү команда кура алышы керек дегендей. Бул тармакта да Кыргызстан акырындап өнүгүп келе жатат. Алсак, ошол Америкага барып, ири ММА уюмдары менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн Тилектин менеджери Курманбек Байтереков 25 августта бир нече жумага Кошмо Штаттарына учкан атат. Как менеджер бар атаман, ар бир спортсменде тиякта менеджер бар. Ал акчалуу жигит болуш керек, же болсо атагы чыккан ошол жердеги знаменитый бир бизнесмен болуш керек. Эми кинолордо деле көрүп атпайсыңарбы? Кайсы мындай уруш талаш жерде обязательно менеджер бар сүйлөшүп, анан кийин уже шарт боюнча барып спортсмендер жолугушуп атышат. Азыр бизде деле Кыргызстанда ошондой уже өттүк. Анан эми азыр мен бул жигитке барып ошо 25-нде мына билет алдык. Предела бир 10-15 күн болом да. Кенен жүргүзөбүз, долбоорун түзөбүз. Ошентип Тилек Жээнбековдун UFC'де таймаштарды өткөрүүсүнө да саналуу кадамдар калган сыяктуу. Быйылкы жылы 3 беттеш өткөрүп, баарында жеңишке жетип, борбордук Азиядагы эң кадыр бартуу Вефтин жана Түштүк Кореянын беделдүү ММА уюму Angels Fighting'тин чемпиондук курларын тагынган мекендешибизге алдыдагы жоопкерчиликтүү беттештерде да ийгиликтерди каалайбыз. Эркин Абдуллаев, Темирлан Бакытов, НТС Спорт.